Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ve salatu ve selamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kahf surесіндегі тоқтолуучу жерлер жана пайдалар. Бул Kahf сүрөсүндө биз Алла Тааланын жардамы менен ар бир келген ичиндеги аяттарда сөздөргө токтолбойбуз. Тафсирдин түрлөрү бар. Бир түрү бар, тадаббурул кулли деп коет. Мындайча жалпы ой жүгүртүп, акыл калчап токтолуучу жагдайлар. Ал кандай деп сураса, мисалы бир сүрөнүн темасы бар да ичинде. Ар бир аяттын жалпы эмне деген темада камтылган, жана ал аятта же сүрөдө эмне максаттар камтылган, кандай багыттар деген нерсеге токтолуудагы айрыкча карапайым адамдарга, элге жана Куранды терең ичине кире албасам дагы жалпы бир туура түшүнүк болсун, эмне экенин билейин дегенге тадаббурул кулли деген жалпы ой жүгүртүп акыл калчоо, Курандын ичиндеги сүрөлөрдүн ичиндеги максаттарга, багыттарга жана темаларына деген. Ушул тарис менен алабыз Kahf сүрөсүндөгү камтылган пайдаларды. Мисалы, Kahf сүрөсүндө жалпы ой жүгүртө турган, түшүнө турган нерсе сыноо боюнча келген. Эми бул сыноо дегенде түрлөрү көп да. Ошол Kahf сүрөсүндө канча түрү келди, ошолор жалпысынан алынып түшүнөбүз. Мисалы, ошол эле үңкүрөйлеринин окуясы, алар кандай абал менен сыналышты? Алар адамдардан сыналды. Адамдардан сыналганы бул онго жетпеген эле адам. Ошондой калай калктын арасында бийлиги да, падышасы да, эли да акыйкатка каршы турган заманда онго жетпеген эле адам ошолорго каршы тургандыгы, анда каршы тура албай дининен ажырап акыйкаттан алыстап кетерине корккондугунан ошол элден алыстап тоо жээктеп чыгып качып кеткендиги. Булар эмне менен сыналды? Булар адамдар менен сыналды, падыша менен сыналды. Ошол жерде билген акыйкатын алып бара албады. Ким акыйкатты билген, Аллахты тааныган, чындыкты билген адамдын бардыгын капырчылыкка үндөлбөгөндөрдү өлүп кете берди. Жана ошондой эле дини менен да сыналды булар. Көрдүңүздөрбү? Кантип дини менен сыналды? Ошо билген акыйкатына калай калкын бардыгы каршы турушту да. Ошондой эле булар чындыгы менен да сыналды. Kahf сүрөсүндө келген акыйкатты билген адам сыналат. Себеби көпчүлүк адамдар жер бетинде чындыкты, акыйкатты каалабайт. Көпчүлүк адамдар жер бетинде адашууда болот. Ошондой эле булар билген Аллах Тааламды жалгыздоосунда да сыналды. Ал нерсеге коомдун бардыгы бир буттарга сыйынгандыгы. Дагы бир кайталап коеюн, тадаббурул кулли деген эстеп калыңыз. Мындай да тафсирин түрү бар, аалымдар баяндап келет. Куранда кайсы гана сүрө болбосун, же ошол сүрөнүн ичинде аяттар болбосун, ошол аяттардын темаларына жана максаттарына, багыттарына жараша акыл калчап ой жүгүртүү. Бул аябай жеңил. Анан дагы мунун таасири аябай чоң, пайдасы да чоң. Эгерде жалпы максаттарын ой жүгүртүп, акыл калчап түшүнгөн адам, ал аяттын ичине да ар бир сөздүн чечмелөөсүнө кийин кирсе, укканда дагы кийин түшүнүүгө жеңил болот. Эми мисал катары азыр биз сыноо деп алдык. Ошол Kahf сүрөсүндөгү сыноо деген сөз келди. Эми сыноонун бир нече түрүн алабыз. Биринчиден Алла Таалам Kahf сүрөсүндө баяндады. Адамдарды сыноо үчүн жараткандыгы. Жана ушуга тиешелүү башка дагы аяттарды дагы жалпы багытын, максатын менен келген аяттарды да келтирет. Мисалы, Анкабут сүрөсүнүн 2-3 аятында Аллах Таалам айтат: "Ахасибан насу ай ютраку ай якулу аманна ва хум ла юфтанун". Эмне адамдар ойлошобу, биз Аллахка ыйман келтирип койдук десе эле, алар ташталып сыналбайт деп ойлошобу дейт. Жок, валакоду фатанналлазина мин qablihim. Биз ага чейин да адамдарды сынаганбыз. Фала я'ламанналлаху аллазина садаку ва ла я'ламаннал кадибин. Аллах Таалам билип алат, аларга билдирип коет, ким чынчыл экенин, ким жалган экенин. Ошо сыноо менен адам өзүнүн жүзүн билет. Ал чындыктабы же жалгандабы? Ошондой эле сыноонун дагы бир түрүндө Алла Таалам "Валанабluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin wa nablu akhbarakum". Биз силерди сынайбыз. Кимиңер бул жолдо аракет кылып күрөшөсүңөр, кимиңер сабырдуусуңар.
Ошондой эле кооздук менен да сынайбыз деп келди ушу Кахф сүрөсүндө. Инна жаална ма алал арди зинатан лаха линабулуахум айюхум ахсану амала. Биз жер бетине кооздуктарды жаратып коюп койдук. Ошол кооздуктарда убактылуу өтүп кете турган дүйнөгө азырылып кетеби же жакшы амалдарды кылабы? Кимиңер чырайлуу амал кыласыңар деп сынаш үчүн койдук жер бетиндеги берген жакшылыктарды. Wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan jurza. Бирок чындыгында биз акыры ал жер бетиндеги кооздуктардын бардыгын теп-тегиз кылып жок кылабыз дейт. Бул кыямат кайымдын келиши акыры. Мына ошол убактылуу дүйнөдө туруктуу эмес экенин билип, күндү акыретке жакындаганын сезип, ошого кам көрүп, ушул сыноодо сынып калбай, камын көрүп, азгырылып кетпей амал кылалабы чырайлуу деп айтып атат. Көрдүңүздөр, мына ушуну эстеп калыңыздар. Биз азыр кайсыда жүрөбүз? Жалпы максатка, темага ылайыктуу тафсирдеги ой жүгүртүүдө, токтолууда. Азыр биз сыноо дегенди алып атабыз. Ушу Кахф сүрөсүндө сыноо келген. Ошого тиешелүү маселелер. Биз билдик, бул дүйнө сыноо экен. Сыноонун түрлөрү көп экен. Биринде дини менен сынала турган болсо, биринде адамдар менен сыналат экен. Анам сүрөсү 53-аятында وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ. Биз адамдарды бири-бири менен сынайбыз дейт. وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً أَتَصْبِرُونَ. Биз бири-бириңерди сыноо кылып койдук. Силер сабыр кыласыңарбы? وَكَانَ رَبُّكَ بَصِيرًا. Аллах Таалам силерди көрүп турат дейт. Мисалы, кээ бирлер аялы менен сыналат, кээ бирлер күйөөсү менен сыналат, кээ бирлер кайнене кайнатасы менен, кээ бирлер болсо балдары менен, кээ бирлер адамдар менен, туугандар менен сага зулум кылышы мүмкүн, жагым сөздөрдү сүйлөйт. Ошол адамдардан сыналган ыңгайсыз абалдарга сынып калып, же адамдардын назары, сөзү деп акыйкатты карманып жүрө аласыңбы? Же ошолордун сөзү, көзү үчүн, назары үчүн сынактан сынып каласың? Канча деген адамдар кээде адамдар үчүн сыноодон өтпөй калат. Бул дагы сыноо экен. Ошого кайгыга түшүп, өзүн таштап салбаш керек экен адам. Буну билиш керек экен, бул Аллах Тааламдан мен кандай диниме сыналып аткан болсом, адамдар менен да так ошондой сыналат экен деп. Бүт сен ойлогондой телегей тегиз боло бербейт. Адамдар сен каалагандай сүйлөп, сен каалагандай сага мамиле кыла бербейт экенин билишибиз керек. Эми ошо адамдар дегенде түрү көп анда, жаңы жогоруда айткандай. Мына ушуну силерге сыноо кылдык адамдарды. Ошуга сабыр кылып өтүп кете аласыңбы? Акыйкатыңды карманып. Себеби адамдардын артынан келген сыноодо айрымдар динин таштап салат, капырчылыкка кетет, туура эмес кадамдарга барат. Аллахка жакпаган сөздөрдү сүйлөп чыгат. Ошондой эле сыноонун дагы бир түрүндө адамдарды акча менен да сынадык дейт Алла Таала. Берип бирине, бирин болсо бербей, бирин кур калтырып, бирине көп берип, бирине аз берип. وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ. Эй адамдар, силер билгиле, акчаңар, балдарыңар силерге сыноо. وَأَنَّ اللَّهَ عِندَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ. Ал эми чындыгында Аллахтын алдында улуу сооп бар. Ошол акчанын айынан, балдардын айынан сыноодон сынып калбагыла. Айрымдар балдардын айынан сынганы, ошо баласына болгон сүйүүсү, же балдарында болгон ар кандай абалдарды тарбиядан, же алар бир арамды кааласа да көз жумуп койгондугу, акчаны табам деп арамга түшүп кеткени, акчанын айынан калп айтканы, акчанын айынан акыйкаттан алыстаганы, булар уже сыноодон акча тарабынан сынып калгандар. Айрымдар балдар жагынан сынгандар. Ошондой эле сыноонун дагы бир түрү силерди жакшылык менен, жамандык менен да сынайбыз деди. وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً. Биз силерди жакшылык менен, жамандык менен да сынайбыз. Бул сыноо силерге. وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ. Силер бизге кайрадан кайтып келесиңер. Кээ бир адамдардын башына жакшылык келсе, көзүн май басып, Аллахтан алыстап кетет. Кээ бир адамдар башына кыйынчылык келсе, Аллахым, мен эмне жаздым, жакшы эле жүрчүм эле го деп Кудайга нааразы сөздөрдү сүйлөп, шүгүрсүздүк, сабыр кыла албай
Одоно адепсиз сөздөргө барып, акыры барып жанын кыйганга чейин баргандар бар. Намазын таштап салгандар бар. Бири жакшылыктын сыноосун көтөрө албай, бири жамандыктын сыноосун көтөрө албай. Ошондой эле дагы бир сыноонун түрүндө силерге мындай бир заар сөздөр, жанагындай жагымсыз сөздөр менен дагы сүйлөттүрүп адамдарга сынайбыз. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Силер акчаңарга, жаныңарга сыналасыңар. Жана ошондой эле мурунку китеп ээлериндеги адамдардан, Аллахка шерик кылган адамдардан жагымсыз сөздөрдү угасыңар. Wa in tasbiru wa tattaqu, эгер сабыр кылып Аллахтан коркуп таквалык кылсаңар, fa inna zalika min azmil umur. Мына ушул улуу кадамдардан, улуу амалдардан, улуу чечимдерден, улуу кадамдардан, жакшылыктардан дейт. Жакшылыкты аткарайын деп атсам, жакпайт экенсиң эч кимге. Анан көрчү кылып эле коеюнчу. Чындыкты аткарайын десем, карманайын десем дагы жакпайт экен, элден бөлүнүп калат экен, чочун болуп калат экен. Тиги жакын адамдардан айрылып калат экен деп мына канча адамдар кээде чындыктан алыстап кармана албай, билген акыйкатында жүрө албай калгандар канча. Ошондой эле адамдын жашоосунда сыноон Алла Таала мына Зумар сүрөсү 49-аят дагы сыноонун мындай бир зыяндар, кээде неаматтар ашып түшүп сыноону дагы баяндаган. Fa ida massal insanu durrun daana. Эгер адамдын башына бир кыйынчылык түшө турган болсо, жалынып жалбарып бизден сурайт. Ал башына түшкөн кыйынчылыкты биз жакшылыкка айландырып койсок дейт. Кайрадан тетиринен кетет экен, карасаңыздар. Эмне десе? Qola innama utituhu ala ilm. Кээ бир адамдардын башына бир кыйынчылык түшүп кайра чыгып кетсе, эмне деп айтат экен? Кантип бул жолдон чыгып кеттиңиз? О, мен ушундай тажрыйбам менен, илимим менен, кыраакылыгым менен, көрөгөчтүгүм менен деп мен топтолуп калдым да, кандай кыйынчылык болсо да мен выкаттап кетем. Деп ал жакшылыкты өзүнө таандык кылып алат, Алла сактасын. Жалынып жалбарганын, ыйлаганын, байкуш болуп Аллахтан сураганын унутуп коет да. Бал хия фитнатун валакинна актарухум ла я'ламун. Бул сыноо болчу дейт. Алла Таалам кантер экен деп сынап көзүн ачып койду. Кыйынчылыктан жеңилдикке чыгарып койду, оорчулуктан жакшылыкка чыгарып койду, жамандыктан жакшылыкка, бирок аны Аллахка таандык кылып шүгүр кылып, бастан сыноодон сынып, бул менден деди да, Алла сактасын. Валакинна актарухум ла я'ламун. Бирок көпчүлүк адамдар бул сыноо экенин билген жок. Аллахтан келгенин да билген жок дейт. Ошондуктан бул дүйнө эмне экен деп айтсаңыз, шейх ушул даврада дагы бир баса белгилегени, ушундай жагдайды билгенде, ушул дүйнө сыноо экенин билгенден адам баласы түшүнсө дейт. Бул дүйнөдөгү кооздуктар, жакшылыктар, лаззаттары толуктап берүүчү нерселер бул негизги максат эмес. Эмнеге толуктап берүүчүлөр десе, ошол сыноодон сен сынбай, туура Аллах Тааламга адашпай барышыңа Аллах сага жеңил болсун деп бергендиги, кыйналбасын деп. Бирок тилекке каршы адамдын тойбоздугу, максаты жоктугунан, кайдыгерликтен, азгырылгандыктан ал толуктооч нерселерди, убактылуу зарылдык нерселерди максат кылып алгандыгы. Ал эми бул дүйнө негиз эмес экен, туруктуу жай эмес экен, пайдаланып калуучу, акыретке эгин эгүүчү жай экен деген адам болсо, анда чырайлуу амал кылууга, тагдырдын ар кандай келген жакшылык жамандарына сабыр кылып, шүгүр кылып, күнөөлөрдөн алыс болуп, Аллахка бет алат деди. Ошондой эле адамдар дагы бир сыноонун түрүндө акыйкаттын алып жүрүүдө, ал акыйкатта аз эле адамдар болуп, көпчүлүктөрдүн бардыгы адашууда жүрүп, кадимки ошол нерсе чындыктай кылып Алла Таалам сынайт. Ошондуктан бул белгилүү, көпчүлүк бул акыйкатка аламат эмес. Көпчүлүк бул жакшылыкка белги эмес. Жакшылыкка белги болгон, акыйкатка белги болгон бул чындык далилдин негизинде. Кайсы нерседе Аллах Тааламдын көрсөтмөсү, Пайгамбар алейхиссалату вассаламдын жолу болсо, мына ошол акыйкат. Жер бетинде бир эле адам карманса дагы, ал эми ал акыйкат эмеспи, далилдин үстүндө эмеспи? Бардык адамдар карманып кетсе деле, ал көк эч пайдасы жок. Себеби Кахф сүрөсүнүн ошо 15-аятында окусаңыздар, мындайча айтканда бир коомго каршы чыкты да. Падышасынан баштап, вазирлери, эли, журту, жанагы поптору, башчылары жок болду. Мына ушул дин, ушул акыйкат дегенде жана 10го жетпеген бала
мындай деп айтып атат да. Хаулаи каумун аттахаду мин дунихи алиха. Коомубуз Аллах Тааламды таштап башка нерсени кудай кылып алды го. Лаула яфуна алейхим бисултанин байин. Эч кандай далили жок эле. Булар мындай сокуречи кылып эле Аллахтан түшкөн далил жок эле. Ушуну дин кылып тутуп алышты го. Фаман адламу мимман ифтара алаллахи кадиба. Ушундан өткөн дагы зулумдук барбы дейт. Аллах Тааламга жалганды жабыштырып, кур жала жапкандан дейт. Эмне деп кур жала жабышты булар? Мына Аллах Таалам ушуну каалайт деп коому түшүндүргөндө. Падышасы да, анан падышанын жанындагы жалганды жаңыртып адамдарга көргөзүп берген молдолору да. Мына ушулар аркылуу сыйнасыңар, ушул мына биздин Кудайыбыз дейт. Жанагы 7 бала ал акыйкатты билди. Бул кантип болсун? Эгерде бизде бийлик жок, айтайлы десе бизди өлтүрүп салат экен, кой деп андан көрө 7-8 болсо дагы деп ошол айылынан качып чыгышып атат да. Ошол адамдардын аз гана болсо дагы кыямат кайымга чейин Кахф деген сүрөдө таңазаланып, аттары макталып айтылып келүүдө. Субханалла, көрдүңүздөрбү акыйкатты кармануунун кандай шарапаты. Керек болсо булардын ээрчип кеткен иттин да аты аталат да. Алымдар айткандай, ошол иттин аты да Куранда келген да. Мисалы, Кахф сүрөсүндөгү ошол иттин атын атабай окубай койсоңуз, анда ал сүрө толук болбойт. Кимде ким Кахф сүрөсүн окуса, келерки жумага чейин нур болот деген сөздө ошол иттин атын атабай койсоң да, бул максат орундалбай калат. Бул эмне? Ошол чындыкты ээрчиген адамдардын артында эргешип, ээрчип чогуу кетип калгандыгы. Бул деген бул дүйнөдө жакшы адамдар менен жүрсөң, жакшылыгы жугат. Жаман адамдар менен жүрсөң, жамандыгы жугат. Жакшылыкта жүрүүнүн, жакшы адамдар менен жүрүүнүн таасири өтө чоң деген. Ит ошондой абалга атка конуп атса, анан адамды айтпай эле коюңуз. Ошондой эле бул Кахф сүрөсүндө дагы сыноонун бир түрүндө адам илим менен дагы, көп илим менен, пайдасыз илим менен дагы сыналат. Кээ бир илим бар, маалымат катары. Ыйманыңды да өстүрбөйт. Сага жакшылыкты алып келбейт, жөн эле бир маалымат. Же дүйнөлүк жакшылыгы жок, же акыреттик да жакшылыгы жок. Ошондой да илимдер бар. Бул жөн гана пайдалуу илимден сени тосо турган, алаксыта турган нерселер. Балким сага өзүңө таң берип, ой, бул көптү билет экен. Не деген мунун памяти, акылы деп таң калтырып өзүң баа бере тургандай, сени азгырып жок кыла тургандай илимдер да. Ошол нерсени да сыноо деди. Кээ бир адамдар ушу менен сыналат. Ошу дайыма илим болганда, ошо илимиң сени ыйманыңды өстүрөбү, сага жакшылык алып келеби, сенин акыретиңе же бул дүйнөгө пайдасы барбы? Же болбогон эле бир аттарга, кээ бир жерлердин сыпаттарын пайдасыз нерселер менен, жана Сулайман пайгамбар келе атса, кумурска аскерлер менен келе атат, эй, Сулайман пайгамбардын аскерлери келет. Уяңарга келгиле десе, ал ургач беле, эркек беле. Абрахам аскер менен келе атып, канда үстүнө чымчыктар түшүргөндө ошол чаба элекей беле, карга беле, ал түшүргөн таш гавхар беле же бермет беле деп ушинтип алек болгондор бар да, Алла сактасын. Ошондой эле Кахф сүрөсүндө кийин бул окуя болгондон кийин адамдар айтышып атат да. Саякулуна талатату рабиухум калбухум. Алардын арасынан бирөө айтат, жок, 3 эле адам болгон, 4-сү ит болгон. Бирөө болсо, жок, алар 5 эле болгон, 6-сы ит болгон. Бирөө болсо, жок, алар 7 эле болгон, 8-чи ит болгон деп эле талашып тартышып атат дейт. Ай, сен 6, 7, 8 болгондой, сен ошолордун кылган амалдары эмнеден качып чыгышталар, кантип ошондой ийгиликке жетишти деген нерсени козгоостон эмне кылган? Саны менен талашып атат да. Бүгүнкү күндө ошондой илимдер бар. Болбогон нерсе менен талашып, ошону жаттап, өзүн чоң илимдүү катары көргөзөм деп, пайдасыз нерсени да элге баяндагандар да бар. Аны Аллах Таалам жооп берип атат. Эй Мухаммад, айтып койчу аларга. Кул робби а'ламу би иддатихим. Аллах Таалам билүүчү алардын санын канча экенин. Аллах өзү билүүчү. Фала тумари фихим илля мира. Алар менен талашып тартышпа. Дейт Аллах Таалам. Пайдасы жок деп атат да. Ашынган илим деп коет, пайдасыз илим. Алардын санын эсептөөгө сага пайда жок. Алардын жолун кара. Эмненин негизинде, кандай далил? Ошон үчүн жашоодо Шейх Сулайман Рухайли хафизахуллах бир жакшы эрежени айткан. Жашоодо өзүңө багыт кылып, эреже кылып ал деген. Ошондон сен жашооңдо пикириңди, жүрөгүңдү, акылыңды негизсиз, пайдасыз, далилсиз нерсеге курчап, ошого топтоп алып, талаш тартышып жүрө бербе дейт. Ошо менен алек кылба. Пикириңди дагы, жүрөгүңдү да, акылыңды дагы.
Кээ бир адамдар ушуну алек болуп алат да. Эч кандай сурасаң эмне пайда алып келет сага? Акыретиңе, дүйнөңө жок эч нерсе. Анан талашып, тартышып, ошо менен жүрө берет, Алла сактасын. Ошондой эле бул Кахф сүрөсүндө сыноонун дагы бир түрү ошол айыл кооз болгон, элдери токчулукта болгон. Бул балдар деле жашынакай болуп, ошол акыйкатын жашырып, билмей ошол кооздуктарда үйлөнүп жайланалы, эмне болсо ошо болсун, Кудай өзү кечирет, бизде мүмкүнчүлүк жок да деп калып калса болот эле. Жок, анткени жок. Ошол кооздуктарга алданып калган жок. Бир татым суусу жок, тамагы жок, жетпесе дагы, каяка барарын билбесе дагы, бизди капшылыкка мажбурлап, капыр болуп өлүп калбайлы. Не болсо ошо болсун деп куржундарын алып алып, ошо айылдан качып чыгып кетишкен да булар. Ошо тоонун бир үңкүрүнө барып түнөп калышып. Анан ошол жерде 300 жылдай уктап калып атат да. Ошол 7-8 баланын баары имандуу балдардын ошондой бузулган коомдо топтолушуна дагы адам да ибарат сабак бар бизде. Бул азыркы жашоодо, азгырык жашоодо, кооз жашоодо жакшы кимдер менен жүрөсүң, кимдер менен сүйлөшөсүң, кимдер менен сырдашасың, кимдер менен баарлашасың, кимдер менен чай ичип, кимдер менен сенин жүргөн адамдарың ким? Мына ошолор сенин жашооңдо кандай өлөсүң, кандай жан бересиң, кандай абалда жүрөсүң, таасири чоң. Ошон үчүн шейх айтат, жакшы адамдар менен жүрсөң, отурсаң пайдаласың, кайдыгерликте жүрсөң, сага эскертет, жакшылыкты көрсө дагы эскертип сага эриш аркак кылып сага таасири бар. Ошон үчүн Алла Таалам да Кахф сүрөсүндө буйруган, сен сабыр кылгын, эртеден кечкери дуа кылып, Аллахтын жүзүн каалап, ыраазылыгын каалап жүргөн адамдарга сабыр кылгын, ошолор менен бирге болгун, алардан көзүңдү бурбагын, себеби алар бул дүйнөнүн кооздугун каалашпайт. Ал эми жүрөгү кайдыгер кылып салган адамдар, булар Аллахты эстөөдөн да алыс, өз напсисине ээрчигендер, алардын иштери, амалдары баары шалакы, чаржайт деген. Алардан алыс бол деген. Эч кандай пайда жок сага деген. Сыноо мындай себеби жанандай бекер посттор менен бош сүйлөгөн, пайдасыз сүйлөгөндөр менен отурсаң, кайсы бир деңгээлде анын да шахваты бар. Политикадан сүйлөйт, тияктан сүйлөйт, бияктан сүйлөйт. Сүйлөп жүрөгүң мерез кылып кетип каласың. Ушактан сүйлөйт, күлдүрөт, ар нерсени айтат. Ошон үчүн адам жакшы чөйрө досторду тандаш керек. Шейх ушуларды белгилеп кетти. Акыйдасы туура, ыхластуу, өз напсисине ээрчибеген, максаты бар, акыретти көздөгөн, аракетчил, жалкоо эмес, кайдыгер эмес, ушундай бир улуу максатты көздөгөн жакын адамдардан жан жекөр кылып, ошолорго жанашып жүрүш керек. Түшүнүктүү болуш үчүн биз дагы деле Кахф сүрөсүндөгү сыноо деген сөздүн максатын жана ошол сөздүн темадага тиешелүү аяттар, сыноого тиешелүүлөрдү алдык бир нечесин. Жана ошондой эле Кахф сүрөнүн дагы бир эки адамдын акыбалы. Ошо сыноо дегенде уксаңыздар болот, элге айтып коеюн. Кахф сүрөсүндө 32ден баштап 44-аятка чейин өзүңүздөр окуп көрсөңүздөр ушуну. Ошол жерде капыр адам менен Аллахка ыйман келтирген адамдын диалогу бар. Булар эмне менен сыналып калды? Жанагы акылдуумун деген, байлыктын үстүндөмүн деген, мына менин бакчаларым бар, бакча десең багым бар, мал десең малым бар, жер десең жерим бар. Бүт ушуну өзүм акылым менен таптым. Эгерде мен бала десең балам бар, керек болсо мен өлүп калсам, Кудайдын алдында мындан да жакшылыкка жетем. Каяктан мындай түшүнүктү алдың десе, эгер ушундайды берип аткан болсо, значит өлсөм мага мындан да көптү берет деген. Ал эми момунга кайрылып атат. Сен болсо эч нерсең жок, значит сен бул дүйнөдө кор болсоң, акыретте да кор болосуң деп кээ бир капырлардын түшүнүктөрү ушундай болгон. Сага бербейди, значит сени Кудай жактырбайт деп. Жок. Андай эмес, сени бир тамчы судан жаратты, сага келбет берди, ушунун баарын Аллах берди. Сен бул байлыгыңа алданба, балдардын көбүңө да алданба деп ушул экөөнүн диалогдор бар. Анан келип Алла Таалам анын багындагы, малында баарын шыпырып талкалап жок кылгандыгы, эки колун чаап эч нерседен кур калгандыгы жөнүндө баяндаган. Бул дагы сыноо да, ошондо сыноодо эмнеси менен сыналды? Токчулук, барчылык менен. Алла сактасын. Ошондой эле сыноонун эми түрлөрү көп. Аны өзүңүздөр дагы көрөсүздөр. Максатын айттык да бул жерден, мисалдап дагы өзүңүздөр практика кылып, Куранда башка да канча деген аяттар да бар. Ошондой эле адам илим менен да сыналат. Илимдин да түрү бар да. Бир адам көп илимди берип сыналат, бир адам аз илимди билип сыналат. Көп илимди билген адам ошо билимин жашырбай, сараң кылбай адамдарга бөлүшө алабы? Кээ бир адамды аз илим билип калса, ошону уялбай, тартынбай, улантып сурай алабы илимдүү адамдардан?
же болбосо текеберленип же уялып аз билген илимди такыр жоготуп салабы? Кээ бирде сыналат да. Мен жашым 50 келип калды. Анан сырттан окуп кетиптир, бул баланы карасам 25 эле бала экен. Уятка ушуну суруп алсам 50 жашка чейин эсиңи согуп не кылып жүрөсүз деп айтсам не дейм деп ушуну шайтан ойлорду берет да. Анан сурабайт дагы ошентип караңгылыкта, наданчылыкта өтүп кетет. Болбосо Алла Таалам эреже койгон. Ар бир мен илимдүүмүн деген үстүндө илимдүү бар. Эч бир адам идеалдуу эмес илимди деп. Түм эле телегейин тегиз бүт капталынан курчап билип алган илимди деп эч ким айта албайт. Керек болсо ушул Кахф сүрөсүндө келген Муса пайгамбар күндөрдүн биринде адамдардын бири сураган: "Эй Муса, сизден да бүткөн илимдүү адам барбы?" десе, эми ал пайгамбар болгону ойлоду да, жок деген менден башка. Мындайча айтканда Аллахтан кабар келбестен бул жооп берип койгон, жок деп. Шашып, ошол мен эми пайгамбар болсом, вахий мага түшүп атса, мен илимдүүмүн да жер бетинде деп. Анан Аллахтан кабар берген: "Эй Муса, жок, сенден да илимдүү бар. Сен шашпа." Анан барып туруп: "О Аллахым, бар болсо мен барайын ошол адамга илим алайын. Мен пайгамбармын, алдагы илимди мага вахий эле кылып берип кой" деген жок. Ошого жер артып, жол артып барайын ошол адамга дептир. Анан ошо Хидр алейхиссаламга барып атат да, сапарларында. Ал дагы ошо Кахф сүрөсүндө келген. Мындайча айтканда сыналды Муса пайгамбарда. Кээде илимдүү адам сыналат, кээде илими аз адам сыналат. Ошондой эле бул сүрөдө дагы сыноонун жолу жоопкерчилик. Кээ бир адам, мисалы жоопкерчилик дегенде Зулкарнайн падыша болду. Кандай ошол жерде зулумдук кылып салган жокпу кол астындагыларга? Ар бир адам бир жумушка орнотулганда ошол жерде жоопкерчилиги бар. Ошол менен сыналат. Колунда бүт турат, кааласа алдап кое алат, жашырып кое алат. Бул дагы чоң сыноо. Бийликке келип калышы мүмкүн бүт нерсе. Анан карапайым адам билбейт аны Аллахтан башка. Биз бир эле жолун Кахф сүрөсүндө сыноонун эле Тадаббурул Куллиге мисал катары алдык. Көрдүңүздөр, мындай өтө пайдалуу. Ушул шейхти ушул чакырып кетти. Карапайым адамдарга да эскергиле, жеткизгиле. Кээ бир адамдар Куранды окуганда бул оор немеге кирип алат да, ар бир аяттын ичиндеги мааниге деп. Бурун максатка ылайык, темага ылайык кылып ой жүгүртө турган болсо Тадаббурул Кулли, жалпы акыл калчоо деп коет. Бул жеңил аябай. Жеңил, кызык, анан кийин тафсирин дагы кененирээк окуйм десе, терең кирем дегенге дагы өтө жеңил болот.